Кандайсыздар, урматтуу консультанттар, мен сиздерге фаберлик приложениясы аркылуу заказ жөнөткөндү үйрөтөйүн. Могул жерде Play Market'тен фаберлик каталог деп туруп издесек, мынгу FL деген ак төрт бурчтук чыгат. Бул жерге болсо биз өзүбүздүн регистрационный номерибизди жазабыз. Фаберлик компаниясы ар бир жаңы жазылган консультантка регистрационный номер и пароль берет. Ошону жазып киребиз. Кирип туруп, могул жерде адрес бар. Адрести сөзсүз подтверждать этебиз. Бул адрести өзүңүздү жаңы киргендер үчүн эмеси чыгат, өзү варианттары өзүңүздөр кайерде жашасаңыздар ошого жараша адрести выбирать эте аласыздар. Точка доступа бул деген кайсыл адреске заказ жөнөтөсүңөр. Өзүңөргө жакын адрести тандап аласыңар. И заказ кетиребиз. Мисалы корзинага киребиз. Корзинага киребиз дагы заказдын артикулдарын теребиз. Чыгып кетти, азыр кайра башынан кирем. Заказга киребиз дагы. Ой. Корзинага киребиз дагы и ар биринин артикулун теребиз. Мисалы бизге 110 38. Бизде сразу кошулуп калат. Эгерде бирөө керек болсо бирөө, экөө керек болсо экөө, минус плюсту басып керектүү цифраны кошуп алабыз. И плюс дагы плюсту басабыз. Плюсту басып бизге айына керек 112 45. 112 45 добавить кылабыз. Мынакей товарлар уже сразу кошулат. Сразу канча сом сага канча сомдон чыкты ошол баалары чыгат. 86 дагы плюсту басабыз. 81 16 экен. Добавить. Бул парфюмированный гель для гель для душа экен. 96 44 биз зуба неме палочки алабыз. Палочки для маникюр. 96 44 добавить кылабыз. Дагы бизге краска керек. Краска так номери 52 82 54 дагы плюсту басабыз. Жогоруда плюсту көрүп турасыздар. 82 54 мынакей красканы коштук, мага 177 сомдон чыкты и мага крем керек. 10 75 добавить. Мынакей кремдерибиз кошулду. Менин заказым 1101 сомдук болду. Бул мен төлөй турган акчам болуп калат. Экинчи страницага продолжить кылып өтөбүз. Мисалы бизде 315 сомго каталог боюнча заказ кылсаң, сизге мындай акциялар чыгат. 300 ар 315 сомдукка бирден мисалы активная сыворотка 259 сомго деп туруп эмелери чыгып калат. Акциялар булар. Мисалы 315 сомдук заказ кылсаң, сага арзан чыгат. Эгерде бул жактан артикулун терип эме кылып кала турган болсоңор, кымбат чыгып калат. Ошон үчүн акциядагыларды сөзсүз түрдө кийинки страницага өтүп, мисалы мага туш для ресниц керек. Киребиз. Киргенден кийин мынгу туш, керектүү тушту тандайбыз дагы плюсту басабыз, саны көбөйөт. Минусту басабыз, азаят. Канча керек болсо, ошону кошобуз. Мынакей тандап алдык тушту и подтвердить. Ушуну алдык деп туруп подтверждать этебиз. И түбүнө ылдый түшүрөбүз. Түшүргөндө мынакей заказдарыңыздар баардыгы кошулуп, акциядагы заказдар сөзсүз түрдө көп болот. Баасы арзан болот. Акцияда эместегилердики кымбатыраак болот. Ошол каталогтун баасында болот. Вот далени басабыз. Далени басып и биз бир сыйра текшеребиз. Кайсы неме канча сомго келди бизге. Текшерип туура болгонун карап туруп утвердить кылабыз. Мынакей биздин заказыбыз уже утвержден. Төлөнө турган акчаңар мынтип кызыл болуп көрүнүп калат. Менин бонусум бар болгон үчүн арзан аз төлөймүн. 570 сом төлөйт экем. Анан кийин заказыңыздарды көргөндө мынгу заказы дегенге киресиздер дагы. Мынакей толтура заказдар бар. Керектүү заказдарды көрүш үчүн өзүңөргө керектүү эмени тандап туруп эме кылып койсоңор болот. Мисалы туура эмес заказ жөнөтүлүп калса удалить этип койсоңор болот мынакей.